№1 шайлоо округу, Борбору Разаков шаары, Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 136 220. Чек аралары: Сүлүктүү шаары толугу менен, Разаков шаары, Лейлек районунун Сумбула, Ак Суу, Лейлек, Кулунду, Жаңы Жер, Кең Талаа, Тогуз Булак айыл аймактары, Баткен шаары, Баткен районунун Ак Татыр, Ак Сай, Самаркандек айыл аймактары. №2 шайлоо округу, борбору Кадамжай шаары, Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 144 380. Чек аралары: Баткен районунун Кара Бак, Суу Башы, Төрткүл, Алтын Бешик айыл аймактары, Айдаркен жана Кадамжай шаарлары, Кадамжай районунун Ак Турпак, Молдо Нияз, Бирлик, Майдан, Орозбеков жана Исхак Болоткан айыл аймактары. №3 шайлоо округу, борбору Кызыл Кыя шаары, Кызыл Кыя шаарынын мэриясынын имараты. Шайлоочулардын саны 136 040. Чек аралары: Кадамжай районунун Абсамат Масалиев, Үч Коргон айыл аймактары, Кызыл Кыя шаары толугу менен, Ноокат районунун Кулатов, Төлөс жана Көк Жар айыл аймактары, Араван районунун Төмөйүн айыл аймагы. №4 шайлоо округу, борбору Ноокат шаары, Ноокат райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 128 275. Чек аралары: Ноокат шаары толугу менен, Ноокат районунун Бел, Жаңы Ноокат, Гүлистан, Зулпуев, Кара Таш, Кеңеш, Көк Бел, Кыргыз Ата, Мирмахмудов жана Исанов айыл аймактары, Араван районунун Керметоо айыл аймагынын Кичик Алай жана Чогам айылдары. №5 шайлоо округу, борбору Араван району, Араван айылы, Араван райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 164 557. Чек аралары: Араван районунун Керметоо айыл аймагынын Гүлбар айылы, Достук, Дөбө Коргон, Юсупов жана Чек Абад айыл аймактары, Ош шаарынын МАП 2, МАП 3, Кызыл Кыштак айылы. №6 шайлоо округу, борбору Ош шаары, Ош шаарынын мэриясынын имараты. Шайлоочулардын саны 161 323. Чек аралары: Ош МАП 1, Ош МАП 4, Ош МАП 5, Ош МАП 6, Папан айылындагы №5563 жана 5564 эки аймактык шайлоо комиссиясы, Ош МТУ, Жапалак, Төлөйкөн айылы, Кара Суу районунун Папан айыл аймагы толугу менен. №7 шайлоо округу, борбору Кара Суу шаары, Кара Суу райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 141 018. Чек аралары: Ош шаарынын Нариман айыл аймагынын Жаңы Маала, Жийделик, Чолпон айылдары толугу менен, Кара Суу шаары, Кара Суу шаарынын Сарай айыл аймагы, Кара Суу районунун Ала Тоо, Манас, Жоош, 30 Адыр айыл аймактары толугу менен. №8 шайлоо округу, борбору Гүлчү айылы, Алай райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 142 405. Чек аралары: Кара Суу районунун Мады, Датка, Баш Булак айыл аймактары толугу менен, Алай районунун Гүлчө, Жаңы Алай, Тилектеш, Үч Төбө, Алай, Курманжан датка, Жибек Жолу, Памир Алай айыл аймактары толугу менен, Чоң Алай районунун Жекенди, Кашка Суу, Чоң Алай айыл аймактары толугу менен. №9 шайлоо округу, борбору Өзгөн шаары, Өзгөн райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 122 779. Чек аралары: Кара Суу районунун Сабай, Ынтымак айыл аймактары толугу менен, Өзгөн районунун Кызыл Октябрь, Куршап, Жалпак Таш, Кароол, Дөң Булак айыл аймактары, Өзгөн шаары. №10 шайлоо округу, борбору Кара Кулжа айылы, Кара Кулжа райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 136 218. Чек аралары: Өзгөн районунун Баш Төбө, Төрткөл, Ири Суу, Жазы, Мырзаке, Кара Шоро, Салам Алик айыл аймактары толугу менен, Кара Кулжа районунун Алай Куу, Кара Куз, Кара Кочкор, Кара Кулжа, Ой Тал, Сары Булак, Ылай Талаа айыл аймактары толугу менен. №11 шайлоо округу, борбору Манас шаары, Жалал Абад шаардык эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын имараты. Шайлоочулардын саны 155 023. Чек аралары: Жалал Абад облусунун Манас шаары толугу менен, Сузак районунун Көк Жаңгак шаары, Барпы жана Багыш айыл аймактары. №12 шайлоо округу, борбору Сузак району, Сузак айылы, Сузак райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 154 398. Чек аралары: Сузак районунун Кыз Көл, Көк Арт, Атабеков, Кызыл Туу, Сузак жана Кара Дарыя айыл аймактары толугу менен, Базар Коргон районунун Акман айыл аймагы, Базар Коргон шаарынын №2131, 2132, 2133, 2134, 2135, 2136, 2375, 2376, 2377, 2421, 2422, 2448, 2459-шайлоо участоктары. №13 шайлоо округу, борбору Масы айылы, Ноокен райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 159 906. Чек аралары: Базар Коргон районунун Базар Коргон шаарынын №2423, 2428, 2140, 2141 шайлоо участоктору, Кеңеш, Арстанбап Ата, Сайдыкум айыл аймактары толугу менен, Ноокен районунун Садырбаев, Алиев, Момбеков айыл аймактары, Кочкор Ата шаары, Майлуу Суу районунун Майлуу Суу шаары толугу менен. №14 шайлоо округу, борбору Токтогул шаары, Токтогул райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 149 154. Чек аралары: Ноокен районунун Бүргөндү, Достук айыл аймагы. Шамалды Сай шаары толугу менен, Таш Көмүр районунун Таш Көмүр шаары толугу менен, Ак Суу районунун Ак Суу жана Үч Коргон айыл аймактары толугу менен, Кара Көл районунун Кара Көл шаары толугу менен, Токтогул районунун Үч Терек, Кетмен Төбө, Иманалиев, Суеркулов, Толук, Сары Камыш айыл аймактары жана Токтогул шаары толугу менен. Номер 15-шайлоо округу, Кербен шаары, Ак Суу райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 160 218. Чек аралары: Ак Суу районунун Кош Төбө, Ак Жол, Сары Челек, Кара Камыш айыл аймактары, Кербен шаары толугу менен, Ала Бука районунун Айры Там, Балтагулов, Ынтымак, Ала Бука айыл аймактары толугу менен, Чаткал районунун Терек Сай, Каныш Кыя айыл аймактары толугу менен. Номер 16-шайлоо округу, борбору Талас шаары, мэриянын имараты. Шайлоочулардын саны 133 880. Чек аралары: Айтматов районунун Аманбаев, Кара Буура, Шекер, Чолпонбай айыл аймактары толугу менен, Манас районунун Кыргызстан, Семетей, Үч Коргон айыл аймактары толугу менен, Бакай Ата районунун Биримдик, Акназаров, Кумуштак, Бакай Ата айыл аймактары толугу менен, Талас шаары толугу менен. Номер 17-шайлоо округу, борбору Жайыл району, Кара Балта шаары, Жайыл райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 149 072. Чек аралары: Талас районунун Беш Таш, Кара Көл, Кең Кол, Шумкар Уя, Чоң Алыш айыл аймактары толугу менен, Панфилов районунун Кайыңды шаары, Курама, Курпулдок, Фрунзе, Орто Кайыңды айыл аймактары толугу менен, Жайыл районунун Жайыл, Сары Коо, Суусамыр, Талды Булак айыл аймактары, Кара Балта шаары толугу менен. Номер 18-шайлоо округу, борбору Беловодское айылы, Москва райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 139 755. Чек аралары: Жайыл районунун Ак Башат, Ынтымак айыл аймактары толугу менен, Москва районунун Ак Суу, Төрткүл, Толок, Нарзан, Миң Булак айыл аймактары толугу менен, Сокулук районунун Шопоков шаары, Сары Өзөн, Кайназарова, Сокулук айыл аймактары толугу менен. Номер 19-шайлоо округу, борбору Сокулук айылы, Сокулук райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 138 373. Чек аралары: Сокулук районунун Гавриловка, Жаңы Пахта, Төмөнкү Чүй, Манас, Военно Антоновка, Кунтуу, Күнтуу айыл аймактары толугу менен, Бишкек шаарынын Ленин районунун Новопавловка айылындагы МАП 106, Ак Өргө, Ак Ордо, МАП 103 толугу менен. Номер 20-шайлоо округу, борбору Лебединовка айылы, Ала Мүдүн райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 127 760. Чек аралары: Ала Мүдүн районунун Чокморов, Байтик баатыр, Сыдыков, Кара Жыгач, Достук, Арашан, Таш Мойнок айыл аймактары толугу менен, Бишкек шаарынын Биринчи Май районунун Манас айылы, Учкун, МАП 208, Маевка, МАП 207, Калыс Ордо, МАП 205, Бишкек шаарынын Свердлов районунун Лебединовка айылындагы МАП 307, Ала Мүдүн айылындагы МАП 306, Эне Сай, МАП 305, Бакай Ата, МАП 302, Бишкек шаарынын Ленин районунун Чоң Арык, МАП 108. Номер 21-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 138 792. Чек аралары: Бишкек шаарынын Ленин районунун Орок айылындагы МАП 101, 102, 104, 105, 108, 107 толугу менен. Номер 22-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 135 256. Чек аралары: Бишкек шаарынын Октябрь районунун Көк Жар айылындагы МАП 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407 толугу менен. Номер 23-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 131 968. Чек аралары: Бишкек шаарынын Биринчи Май районунун Пригородный айылындагы МАП 201, 202, 203, 204, 205, 208, 206 толугу менен. Номер 24-шайлоо округу, борбору Бишкек шаары, Москва көчөсү, 15. Шайлоочулардын саны 134 326. Чек аралары: Бишкек шаарынын Свердлов районунун Төмөнкү Ала Арча айылындагы МАП 301, 302, 303, 305, 308, 304 толугу менен. Номер 25-шайлоо округу, борбору Кант шаары, Ысык Ата райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 141 173. Чек аралары: Бишкек шаарынын Октябрь районунун Туңгуч кичи району, Рухий Мурас, Кара Жыгач, Алтын Ордодогу МАП 406 толугу менен, Ысык Ата районунун Узун Кыр, Жайылма, Ак Кудук, Жээк, Кочкорбаев, Нурманбетов, Кең Булуң, Сын Таш, Ысык Ата айыл аймактары толугу менен, Кант шаары толугу менен. Номер 26-шайлоо округу, борбору Токмок шаары, Токмок шаарынын мэриясынын имараты. Шайлоочулардын саны 132 142. Чек аралары: Токмок шаары толугу менен, Чүй районунун Бурана, Ибраимов, Биримдик, 11 Жылга, Чүй айыл аймактары толугу менен, Кемин районунун Кемин шаары, Орловка шаары, Кичи Кемин, Кызыл Октябрь, Чоң Кемин, Чым Коргон айыл аймактары толугу менен. Номер 27-шайлоо округу, борбору Чолпон Ата шаары, Ысык Көл райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 157 722. Чек аралары: Ысык Көл районунун Чолпон Ата шаары, Тору Айгыр, Тамчы, Шайыбек Ата, Абдрахманов, Садыракен айыл аймактары толугу менен. Түп районунун Карасаев, Ысык Көл, Балбай, Каркара, Түп айыл аймактары толугу менен. Ак Суу районунун Хан Теңир, Каракол, Алтын Арашан, Кыдыракен айыл аймактары толугу менен. Номер 28-шайлоо округу. Борбору Кызыл Суу айылы, Жети Өгүз райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 160 181. Чек аралары: Каракол шаары толугу менен, Жети Өгүз районунун Жети Өгүз, Кызыл Суу, Оргочор, Барскоон, Жаргылчак айыл аймактары толугу менен. Тоң районунун Күн Чыгыш, Мамбетов, Улакол, Ак Терек айыл аймактары толугу менен. Номер 29-шайлоо округу. Борбору Кочкор айылы, Кочкор районунун финансылык башкармалыгынын имараты. Шайлоочулардын саны 138 152. Чек аралары: Балыкчы шаары толугу менен, Кочкор районунун Ормонхан, Чолпон, Кумдөбө, Сары Булак, Кара Суу айыл аймактары толугу менен. Тогуз Торо районунун Атай, Каргалык, Тогуз Торо айыл аймактары толугу менен. Жумгал районунун Байзак, Куйручук, Кызарт, Жумгал, Миң Куш, Түгөл Сай, Чайык айыл аймактары толугу менен. Номер 30-шайлоо округу. Борбору Нарын шаары, Нарын шаарынын мэриясынын имараты. Шайлоочулардын саны 136 756. Чек аралары: Нарын шаары толугу менен, Ак Тала районунун Баетов, Ала Буга, Кара Бүргөн, Тоголок Молдо айыл аймактары толугу менен. Нарын районунун Дөбөлү, Жан Булак, Жергетал, Миң Булак, Учкун, Чет Нура, Эмгек Тала айыл аймактары толугу менен. Ат Башы районунун Ак Моюн, Ат Башы, Баш Кайыңды, Казыбек, Кара Суу айыл аймактары толугу менен.